Мына өтүнчү. Андан кийин микрофон жок болуп атканда. На. Э, жок. Кудай буйруса, отурабыз, бекемдей берсечи, бекемдей берсе. Эмдиги жылы грант ачабыз айыл боюнча. Мынакей, 300 түтүнбүзбү? 300 түтүн боюнча грант ачабыз дагы. Фонд түзөбүз. Мына бизде айылдарда, мынакей, бир айылда 15-20 киши катуу кыстап жашагандаргачы бир айыл көтөрүп беребиз. Мисалы, 18 үй алып берген мурдагы жылы. Саар барып суулардан. Ал мисалы, сайгы, богоз суулабы, эки жылы наркысына берип атат, ушундай да. Ошондой даражага мына ынтымак менен келатабыз. Эмки жылы, Кудай буйруса, бизде бакпайбыз. Бир ошол кыйналган 5-6 баласы барга бир аппарат же бир иштетип таба турган бирдеке алып беребиз. Ал бир жыл иштетет, наркысына келе турган фонд ачабыз. Азыркы ынтымагыбыз ушуну менен акырын түптөлүп келсин. Анан баягы көп күтсөң көл болот дегенчи, биз арабызда бир да карап кыйналган адам болбойт. Ошону колдоо көрсөтүп бергиле. Балдардын келечегин бизде, мынакей, ойлой турган ушул балдардын келечеги убактылуу жашоо үчүн эмес. Ушуларга кубаныч берип кетели. Көп жердин баардык таланты жок болуп калды. Я видел по дороге. Жердин баарын сактап калайлык. Майки. Спонсорлорун ачайлык. Ошо Машине едет. Кто? Твой? Мындай кылабыз. Эртеги жаш балдар эми толук аксакалдар менен кошулуп, айыл иштерди жерден силер парк коюп, тогузунчу майкен ушу ата бабалардын дагы немесин эстеп, эскерип коелук. Силер тартып туруңла, бала чакаларды сөрүлө, ул жактан бери желечип көтөрүп отуруп базабыз. Анан ошол жерден анан аксакалдарга сөз беребиз. Аксакалдар жакшы тилектерин айтып, ой максаттарын айтсын ушу ынтымак үчүн. Андан кийин анан жанагы балдар, ырдай турган балдар, жанагы эстафеталык немелер болот, күрөш болот, футбол болот, волейбол болот, баардыгы. Ушу ынтымак бекемдөө үчүн. Ошого даярбызбы? Оомин. Жакшылык болсун, тынчтык болсун. Ар дайым. Аялдар. Ай,